Коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө башкармалыгынын тергөөчүсү болгон. Тааныйсызбы? УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында баңги затын коңшу мамлекеттерге жеткирүү боюнча эл аралык канал уюштурган баңги сатуучу кармалды. Ведомстводон билдиришкендей, жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө анын жашаган жеринде тинтүү жүргүзүлүп, жалпы салмагы 366,48 грамм болгон афгантектүү чарс баңги каражаты табылды. Такталган маалыматтарга ылайык, аталган жарандын үйү ташылып бара жаткан баңги заттар үчүн база катары кызмат кылып, жума сайын болжол менен 2 килограмм гашиш өтүп турган. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө ал кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Анан эмне болду окшойт, келсең. Життесиз. Ошо ушул кайра. Оли, мен ham suratga Жок. Сөзүм. Мыягы неме экен? Караңыз. Мыягы ачык экен. С упаковкой. Көрүнүп атабы? Приблизительный вес с упаковкой 376 грамм. Салып кеткен мына. Туурабы? Мону жактан чөнтөктөн чыкты мына. Өзүм жасадым дедиңизби? Өзүм чегем, муну таштагам. Кайсыны таштаган? Муну чыккан.